Bir jolu bastın mı? Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah ve nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi anfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlilhu fela hadiye lehu. Ve eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillah, innel hamdalillah, elbette maqtulur, жалгыз Allah'a gana layık. Biz Allah Taala'nı maqtayбыз, ал zаттан күнөөлөрүбүздүн кечиришин сурайбыз, амалдарыбыздын шумдугунан, адашкан жолдордон, нәфсибиздин жамандыгынан, амалдарыбыздын жамандыгынан, жин шайтандардын жамандыгынан дегеле Allah Таала жараткан бардык нерселердин жамандыгынан Allah Taala'nын өзүнөн коргоо сурайбыз. Кимди Allah Таала туура жолго баштаган болсо, аны эч ким адаштыра албайт. Ал эми кимди Allah адаштырган болсо, аны эч ким туура жолго баштай албайт. Ошондуктан бардыгыбыз биринчиден Allah Taala'нын өзүнөн сурайбыз. Allah Таала бизди өзү туура жолуна баштасын. Sizler менен накей түз эфирде дагы жолугушуп турганыбызга кубанычтабыз. Аллах Таала бизди алыс жакта болсок дагы, бири-бирибизден алыс болсок дагы, бири-бирибизден эч кандай бир кан тараптан, кан жактан бир тууганчылыгыбыз болбосо дагы, бири-бирибизди жакындан билбесек дагы, бирок мусулмандарды dinini bir kılıp, imanını bir kılıp, bir tuğan kılıp koygan Allah Taala'ga maqtulur aytabız. Ün жақшы bölüşüp koyuңуздар. Группаларга, башка өзүбүздүн группаларга бөлүшүп коюңуздар. Азыр мен дагы бөлүшүп коеюн. Бүгүnkү түз эфирибизде өзүм алып барамын. Иншалла дамла келгенге чейин келип калса өзү баштайт дагы, өзү дагы суроолоруңузду бересиздер. Азыр суроолоруңар болсо дагы жазып бериңиздер. Мүмкүн болушунча Аллах кадыр кылганча жооп берүүгө аракет кылабыз. Эмесе суроолорго жооп берип, чекеден баштай берейин иншалла. Ошол эрежебиз ошол бойдо. Биринчи. Что именно вы хотите открыть? Алейкум ассалам.
салам берип жаткан бардык бир туугандарыбызга Батыр Кыдырмышев деген бир тууганыбыз менде бир суроо. Азыр элдердин 70% жин оорусу менен ооруйбу дейт. Бул анык статистика жок мындай 70% деген. Бирок көпчүлүгү ооруп калды. Көпчүлүгү ооруп атат. Бирок көз ачыктар тараптан жасалып, ушундай динибизден узакташканыбыз үчүн ар кандай жолдорун издеп, ар кандай туура эмес иштерге барышып, Батыр Кыдырмышев дагы жооп суроо жазыптыр. Арыстан Алайга жиндердин жиндиси кирип кеткен эмеспи дейт. Билбейм, аны окуп көргөнүм жок аны. Учурпа кызылды басып кой. Аллах разы болсун дейт Асел Досунбекова. Эжекебиз баардыгыбыздан Аллах разы болсун. Аллах разы болсун, албетте. Аллах Тааланын ыраазылыгыны биринчи орунга коюп, максатыбыз дагы ушул болсун, жашоодон максатыбыз. Аллах Тааланы ыраазы кылып койсок, Аллахтан ыраазы кылсак, биз мына чыныгы жеңишке жеткендерден болобуз. Токтоп калдыбы? Токтоп калдыбы? Болуп атабы? Дамла зарыл иштери чыгып калып, анан берки жардамчыбыз дагы жок, кичинекей инибиз бар эле, ошо менен аракет кылып баштап атабыз. Баштай бердик. Ошого бир аз ыңгайсыздык болуп атат, инибиз билбестен. Ошон үчүн туура түшүнөсүздөр деген ойдобуз. Эрита Асранова деген эжекебиз коронавирус жин оорусу эмеспи дейт. Жок, ал вирус да өзү айтып турбайбы, вирус деп. Жин оорусу ба эмес го. Жин оорусу көрүп атабыз го, башка белгилери болот. Ал вирус. Насыр Каттами деген аттын ысым менен кирген экен. Ассаламу алейкум, Аллах разы болсун, илимге Аллахым береке берсин дейт. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Сенден дагы Аллах разы болсун, иним. Илимге Аллах береке берсин дейт. Албетте баарыбыздын билгендерибизге жараша Аллах амал кылуучулардан кылсын. Билген илимибизди аз билсек дагы, канчалык билсек дагы ошого амал кылуучулардан кылсын Аллах Таала. Saat 9:30 баштаппыз. Бир аз кеч калдык. Ушундай белгилүү себептерден улам. Азыр 10го чейин суроо жооп кылалы анда, жарым саат суроо жооп кылалы. Силерди кыйнаган суроолор болсо, ушу жин оорулары боюнча көбүнчө суроолор болсо бериңиздер.
Alloh qodir qilgancha жарым saat so'roq javob qilamiz. Undan keyin saat 10da ruqya boshlaymiz. Amin, amin. Kurmanbek Çotqarayev qandaysiң deydi. Alhamdulillah. Alhamdulillah, yaxshi o'zingiz. Батыр деген Батыр Кыдырмышев дагы суроо жазыптыр. Байке жин бар жок экенин кантип билсе болот дейт. Жин бар экенин же жок экенини бул жактагы адам, биз рукуячы, ошо дем салуучу молдо билиш үчүн аны окуп көрөт. Эң зарылы, эң точно диагнозу чыгыш үчүн окуп көрүш керек. Кур'ан аяттарын окуганда ал кишиде реакция пайда болот. Мисал үчүн кусат, көңүлү айныйт, көзүнөн жаш агат, окусу келбей, тополоң кылат эгер оор болсо. Денелери жымырап чыгат. Ошонун ар кандай оорусу, жини ичиндеги канчалык көп зулум берип жатса, Кур'ан окуганда ошончолук кыйналат. Сыйкырдын, дуанын белгилери көбүнчө ашказанынан бир ушундай кускусу келип, тамак эмес, бир башкача бир кускусу келе берет, бирок куса албайт. Кускандар да болот. Денелер аркалары ушунчалык талып, ушу жук баскандай болуп, ооруп, кээ биркелер ушундай кытыжып, баардык жерин тырмап отургандар болот да, дуа кылган адамдар. Ушундай аркама дейт, бир эже айтып берген, ушундай бычак ургандай болуп атат дейт да, бычак менен сайгандай окутуп атканда деп. Дагы тажрыйбадан келип чыга турган болсок, ушундай белгилери бар. Эми жин кирип кеткен адам жөн эле өзү сыйкырдын эмес, көз ачыктардын заказы менен эмес, өзү эле кирген жиндер дагы көбүрөөк жеңилирээк болот дуага караганда. Алардын дагы белгилери ушу сыяктуу козгойт, кыйналат, тополоң кылат, аяттарды окусу келбей, бакырып ушунчалык оорулору бар, ар түрдүү. Эми адам өзү жашоосунда кандай белгилер болот десе, биринчиден анын жашоосу бир ибадаттарга болгон, Аллахка болгон бир талпынуу жоголот. Ибадаттар кылбай коет эгер кылып жүргөн болсо дагы. Кылса дагы намаздарында ушундай ою башка жакта болуп, бөлүнө берип, Фатиханы кайра кайталап, бир рекетте адашып, кайра окуп, канча рекет окуганын билбей, же болбосо дагы мамиледе, адамдар менен болгон мамиледе бат ачууланып, же көпчүлүктү жактырбай, жалгыздыкты эле каалап калат. Дагы белгилеринен түштөрүндө көп, уйкуларында уйкусуздук, уктай албай, таң атканча уктай албай чыккандар болот. Түшүндө ушундай жылан, ит, мышык, бир наристелер, бөбөктөр кирип, маркумдар кирип, мындай арыстан жана башка ушуга окшогон жаныбарлар кирип, дайым аны кыйнайт түшүндө. Кыйнап, акыры уктай албай ушул дайым кирет. Ушул түштөр дайым боло бергенинен
Эгер дайым болсо бул ошол дубанын, сыйкырдын, жиндин белгилери бар ал кишиде. Ошо бат ачууланат, жини бар адам. Себепсиз ачууланат да. Жашоо кызыксыздай болуп эле, эч нерсеге кызыгы жок. Өлүп алгысы келип, бир комнатадан чыкпай. Ушундай Аллах сактасын өтө жаман оору буга көп маани бербейт экен. Эми ичиңде жини бар деп диагноз коюп айтсаң дагы кайдыгер карайт да. Эмнеге анчалык кайдыгер карайт? Эми мен жыгылып калган жокмун го. Эми ушундай экенбиз да бизде. Качан жыгылып төшөккө мукталып жатып калсак, анан бир иш кылат экенбиз, анан аракет кылат экенбиз. Бул нерсе кайдыгер караса, тим койсо, жашооңузда көп нерселерге тоскоол болот. Эгер сыйкыр болсо, жин болсо, жашооңузда көп кыйналбай атсаңыз дагы, бирок бул бара-бара сизди оюңузду ээлейт. Сизди ээлеп барып, оюңузду ар кандай жаман ойлорго бурат. Ар кандай ойлорду алып келип суздатат, алсыратат, ден соолугуңуздан дагы айырганга чейин кайдыгер карасаңыз бул нерселерге барат. Мен Гүлүмкан Садирова деген эжекебиз, мен ошондойлорду көп түш көрөм, арык адамдар түшүмө кирет дейт. Ошо азыр биз ровно 10-да баштайбыз. Ошол жерде ошол рукуяны күтүп туруңуздар. Ошол жерден окуп баштайбыз. Ошол жерден өзүңүздү текшерсеңиз болот. Кунт коюп, ихлас менен кунт коюп уксаңыз, албетте таасири болот. Сумая деген эжекебиз дагы менде да ошондой болот дейт. Ошо рукуяны азыр атайын ушундай оорулууларга атайын уюштурганбыз да, ошону угуп өзүңөргө диагноз койсоңор дагы болот. Канчалык берилип, ихлас менен уксаңар, канчалык ушул мага шифа болуп атат деген ихлас болсо, бул таасири күчтүү болот. Буну өзүңүзгө диагноз койсоңуз болот ошол жерде. Окуп атканда, угуп жатканда кунт коюп угасыз, башка нерселерди ойлобойсуз. Ошондо башыңыз ооруп, көңүлүңүз айланып, же ичиңизде бир кызып, желкелериңиз тырышып, же колуңуз ушундай зымырап, ушундай болуп чыгат. Бул белгилеринен, кээ бир белгилеринен. Бая айтып өткөндөй, ошо белгилери окуганда болот. Эгер жин оорулары болсо. Мындайда кыскасы айтканда, Аллах Таала Куранды өзү ачык айтат аятта. Биз Куранды жүрөктөргө тынчтандыра турган кылып койдук дейт да. Аллах Тааланын аяты менен, Аллах Тааланын сөздөрү менен жүрөктөр тынчтанат деген. Мындай тынчтанып, мындай аруланып, жан дүйнөсү мындай тазарып, мындай тыныч, мындай жыргап угуп калат да. Ушундай мааниде. Эгерде ушундай болбой атса, сизде наоборот кыйналып атсаңыз, же баягы айтып өткөндөй белгилер болуп атса, демек бул сизде жин болбосо дагы бир башка нерсе, дуа, же болбосо көз тийген болушу мүмкүн. Ошол сыяктуу бир жүрөгүңүз тынч эмес. Демек сизде бир дарт бар. Эмнеге муну ачык айтып атам десем, ачык айтып атат Аллах Таала өзү. Биз Куран, Аллах Тааланын Кураны менен, зикири менен деп келет. Бу татмаинну кулуб деп, калптар, жүрөктөр тынчтанат деп атат. А сиздики андай болбой атат. Демек сизде бир оору бар. Гүлүмкан Садирова
Энежекебиз дагы суроо жазыптыр. Тууган урук менен учурашкым келбейт. Качам, тынч уктасам өтүп кетет дейт. Ушундай тууган уруктарды, мамилелерди бузуш үчүн, эрди катынды ажыратыш үчүн деп Аллах Таала Куранда негизи ушул максатта алардын ишини айтат. Ваттабау ма татлу шаятин аля мулки Сулайман деп Бакара сүрөсүнүн 102-аятында واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Ушул Бакара сүрөсүнүн, эгер кызыксаңар, Бакара сүрөсүнүн котормосунун 102-аятыны жакшылап кыргызчасын окусаңыздар, ушул сыйкырчылардын иштерини, булардын тарыхы дейбизби, алардын максаттарыны ушул аят менен Аллах өтө кенен жарытып берген. Караңыздар. Ваттаба ма татлу шаятун аля мулки Сулайман. Сулайман алейхиссаламдын кудурунда не сыйкырга ээрчип кетишти дейт. Вама кафара Сулайман. Сулайман алейхиссалам капыр эмес эле дейт. Сулайман алейхиссалам капыр эмес эле. Эмнеге Аллах капыр эмес эле деп атат? Анткени Яхуди, жөөттөр, Аллах Тааланын душмандары, Яхудилер Сулайман алейхиссаламды сыйкырчы дешкен да. Сыйкырчы, алар сыйкыр менен жиндерди башкарган. Мына билебиз, Сулайман алейхиссалам жиндерди дагы башкарган. Бүтүн Аллах Таалага ушундай мүлк берген, ушундай мүмкүнчүлүк берген, жаныбарларды дагы тилин билген жиндерди башкарган. Ошондо кийинки Сулайман алейхиссалам өлгөндөн кийин ушундай сөз таркатышкан яхудилер. Эмне дешти? Сулайман алейхиссалам капыр болгон. Мына силер жиндер айтат. Сулайман алейхиссалам мына капыр эле, сыйкырчы эле. Мына силерди сыйкыр менен башкарган силерди деп ушундай жалаа жапкан Сулайман пайгамбарга. Жок, Аллах Таала өзүнүн пайгамбарыны арулап эмне деп атат? Жок, Сулайман алейхиссалам капыр эмес эле деп атат. Капыр эмес эле дегени демек сыйкыр менен ким алектенсе капыр деген сөз да. Капыр болот сыйкыр менен алектенсе. Кара дуа менен ага пайгамбар алейхиссалам айтты, барса ага жөн эле барса 40 түн намаз кабыл болбойт деди. 40 түн. Эми аны тастыктап, ага ишенип, эми анын айткандарын кылсачы, анда мен алып келген динге деди, пайгамбар алейхиссалам мен алып келди, динди, Кур'анды алып келди, мусулманчылыкты алып келди. Ошо мен алып келген нерсеге капыр болуптур деди. Вама кафара Сулайман. Сулайман алейхиссалам капыр эмес эле. Валакинна шаятина кафару деди. Балким жок, балким шайтандар капыр болду. Жин шайтандар капыр болду. Şu шайтандар капыр болду. Эмнеге? Уаллимунан наса сихр. Анткени алар сыйкырды үйрөнүштү. Yuallimuna nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut. Алар сыноо үчүн берилген, сыноо үчүн бул дүйнөгө жерге түшкөн азыркы Вавилон, Бабил шаарына түшкөн эки периште. Бул сыйкырды Аллах Таала жер жүзүнө түшүргөн өзү. Аны кимдер аркылуу? Ошо Харут жана Марут аттуу периштелер аркылуу сыйкырды жер жүзүнө алып түштү. Жана алар эскертишти. Аны Аллах ошол аятта дагы айтып атат. Харут ва Марут ва ма юаллиман мин ахадин хатта якула иннама нахну фитнатун фала такфур. Бизден сыйкырды үйрөнүп, бизден бул илимди үйрөнүп капыр болуп калбагыла деп эскертетиле. Капыр болуп калбагыла деп эскертмейинче эч кимге сыйкырды үйрөтүшү эмес. Ушундай сыйкыр өзү капырчылык болсо, чоң күнөө болсо, эмнеге Аллах Таала аны жерге түшүрдү деген суроо туулат да. Бул дүйнө сыноо дүйнө. Адал иштер да бар, арам иштер бар.
дайым сыноодо карама каршылык бар. Актын карасы бар, каранын агы бар дегендей, жакшы жаман, күнөө сооп, бейиш тозок, арам адал. Ошондой эле Аллах Таала сыйкырды арам кылып өзү түшүрдү. Аны ким ага сыноо кылды Аллах Таала, ким үйрөнсө капыр болот деди. Дагы бир сыйкырдан башка, мисал үчүн Аллах Таала аракты жараткан, Аллах бардык аламдарды жараткан зат. Аллах Тааланын каалоосусуз эч нерсе жаралган эмес. Аллах жоктон бар кылган бардык нерсени. Ошонун катарында арам нерселерди Алла жаратты. Чочкону жаратты. Эмнеге жаратты, анын арам болду десе, Аллах Таала аларды сыноо үчүн жаратты. Сыноо үчүн. Мусулман бенделерим, мен кайтарган иштеринен бенделерим кайтат бекен деген өзүнүн кудуреттүүлүгү менен, өзүнүн даанышмандыгы менен аларды жаратты. Аракты жаратты, арам болсо дагы аны эмне арам кылды бирок. Анан мусулман, менин бенделерим, момун бенделерим мага моюн сунуп бул арамдан кайтышат бекен деп. Жана толгон токой арам иштер көп. Ошол эле катарда сыйкыр дагы арам болгон амал, аны Аллах жаратты. Ким ал менен алектенсе капыр болот. Ким ага күрөшүп андан кайтып, шарияттан бир өкүм алып, шариятты максат кылып, шарияттан чечим алса, Аллах Таала аларга соопторун берет, көптөгөн жакшылык, нематтарын, берекелерин берет. Гүлүмкан эже дагы жазыптыр. Кирпи жылан, ит көп кирет түшүмө дейт. Ооба, ушул түштөр дагы кирет. Сизде айтканыңызга караганда бардык ошо дуанын белгилери сизде 100% бар да. Мен айтканыңызга карап атам. Айтканыңыздан бир тажрыйбадан келип чыгып айтып атам. Мени кубалайт, качам дейм, кача албай, бутум баспай кыйналам. Бул жинби же басырыкпы дейт. Сизде дуа бар эжеке. Сыйкырлангансыз, кара дуанын белгилери ушундай болот. Азыр дагы угуп көрүңүзчү, иншалла. Апам да уктап атып кыйкыра берет дейт. Светти өчүрбөй уктайбыз. Өчүрүп апам да уктап, светти өчүрбөй уктайбыз. Өчүрүп уктаган күнү ужас келгендей апам бакырып, чочуп, кыйналып чыгат. Алла жардам берсин, Алла жардам берсин. Мына ибадаттар менен, зикирлер менен бекем алек болгуңуздар. Аябай оор экен, ооруңуздар, Аллах шифа берсин. Бир гана ушул жол менен, Кур'ан менен силер дарыланасыңар. Данияр Сүйүнкулов деген байкебиз арак ичкендерди кантип эс алтса болот дейт. Биз арак ичкендерди эки тараптуу карайбыз. Биринчиси ошол өзүнүн чөйрөсүнөн, өзүнүн жакындарынан, өзүнүн нафсинен болуп, ошол нафсине ээрчип аракка берилип кеткендер болот. Ошо иманынын суздугунан, дининен алыс болгонунан, ушундай Аллах бактылуу кылыш үчүн эки дүйнө бактыны берип, ушу динге койгон жолуну буну таштап, өзүнүн нафсине ээрчиген бенделер үчүн Аллах ушундай өзүнүн абалына коюп, ушу аракка берилеби, башка иштерге берилеби, өзү менен өзү алек болуп, Аллах Тааланын жолунан узагандан кийин Аллах Таала ага катар кыйынчылык жашоону берип койгонмун деп өзү айткандай. Ошол өзүнүн нафси менен ээрчип атса, аны биз окусак деле жини ага таасир, балким бир аурасы тазаланып, бир тынчтанат, бирок арагын таштай берет деген сөз эмес да, дем салса андай адамды. Эми экинчи тарабы, экинчи караган жагыбыз кээде ушундайлар болгон, аракка берилген, аракты ушундай көзү каалабаса дагы тартат да, ичкиси келе берет. Өзү ичкенбейт, ичип жүргөн киши эмес. Бир убактар эле ушундай болуп кеткен. Алып, арак деле көзүнө көрүнүп калып, бул ошо сыйкырчылар тараптан, бакшы, көз ачыктар тараптан окулган, ошонун артынан ошо берилип кеткен. Эмне сыйкыр адамдын жүрөгүн кысат, жашоо кызыксыз болот, бир нерсеге кызыгы жок болот, өлгүсү эле келет, эмнегедир ушу жан дүйнөсү тар болуп, кыскасы жашоо тар болот.
Анан эмне кылат? Аракка берилет ал киши. Арак акылын алат, башка дүйнө болуп өзүнчө бир эс алып, убактынча жыргап алат. Ошону каалайт. Жиндер, шайтандар, сыйкыр булар бир гана бузгунчулукка алып барат. Арам иштерге түртөт. Ошол эле катары ошо ичкинчиликке дагы түртөт. Эгер ошол жин сыйкырдын себебинен, ошонун артынан ушундай болуп атса, биз ага толук жардам беребиз иншалла. Эгер андай болбой өзүнүн нафсинен, чөйрөсүнөн болсо, аны забат кылыш керек, өзү калыс болуш керек. Бул дүйнө сыноо дүйнө, эртең өлгөндө кантип жооп берем деген өзүндө ой болуш керек, кам болуш керек. Бул дүйнөдө биз азыр коронавирус деп канчалаган жердештерибиз, мекендештерибиз, бир туугандарыбыз камдап атат. Продуктасын, унун, башкасын. Мен бул вактынча дүйнөгө ушунчалык камын кылып атат да, эртең өлүп калбайын, ушул денем деп, ушу 80 килограмм, 50 килограмм болгон ушу этибизди багып, ушул дүйнөнүн эптеп жашаш үчүн, бир күнүн көрүш үчүн канча аракет кылып атат. 80 жыл, 90 жыл өмүр үчүн. Ал эми ахирет. Тозок бейишчи, ал түбөлүк го. 80-90 жыл эмес. 80-90 100 жылда эмес. 1000 жылда эмес, миллион, миллиард жылда эмес, түбөлүк да. Түбөлүк деген нерсени билесиздер да, чеги жок. Же түбөлүк жаханнам, түбөлүк рахат бейиш болот. Эмнеге ошого биз көп аракет кылбайбыз. Эмнеге десе, калыс эмес, биз ойлонбойбуз, курсагыбызды ойлойбуз, бирок ахиретибизди унутуп койгонбуз. Негизинде ахиретиңи Аллах Таала өзү айтты, хадистерде келет. Ким бул дүйнө камыны, бул дүйнөнүн ушундай проблемаларыны, бир проблема болгон, бир кайгы болгон, бир кам кылып ойлонуш керек болгон ахиреттин камын алмаштырса, бул дүйнөнүн камын ахиреттин камына алмаштырса, ал дегени бул дүйнөдөгү иштерини ахиреттеги нерселерге байлап, ахиретте эмне болом, ахиретте кантип жооп берем деген иштер менен бул дүйнөдөгү иштерини, проблемаларын чечсе, ага дейт бул дүйнөнүн иштерини ачып коебуз дейт. Бул дүйнөдөгү сиз жетпей аткан, биз өмүр бою бүтүрө албай аткан иштериңизди Аллах сиз ойлогон жактан өзү чечип коет. Аллах Таала бардык проблемалардын жаратуучусу. Сиз өзүңүз мээңизге бардык нерсени ойлоп, кам кылып атасыз, келечегиңизди ойлоп атасыз, ден соолугуңузду ойлоп атасыз, курсагыңызды ойлоп атасыз, бирок Аллах бардыгынын жаратуучусу. Бүтүн жогору үстүнөн аларды күзөтүп турган зат. Мынтип салыштыр бири-бирине тууралап койсо, сиз кыйналбай эле иштериңиз бүтүп кетет. Ошон үчүн мамилени ал зат менен оңдоң да биринчи. Ахирет менен байлаң. Бул ишиңиз, бул дүйнөнүн проблемаларыны, жашооңузда туш келген иштерди Аллах Таала эмне деген, пайгамбар эмне деген суроо менен чечиңиз. Бир мисал бар го. Койчуман чабан дейт. Чабан ушундай чабандын бир ити бар. Ити бир кишини ушуна үрүп артынан кубалайт, ушунда тиштеймин деп үрүп, бакырып, тиштегенге кууп аракет кылат. Сиз коркуп эмне кыласыз? Айдасаңыз да кетпейт. Башка кылсаңыз да кетпейт. Анда ал эми анын ээсине барып, ошо иттин ээсине барып айтып койсоңуз, итини бир кыймыл менен, бир белги менен тынчтандырып коет. Караңыз, мисалда бул дегеним, бул дүйнөнүн проблемаларыны жүгүрүп, желип, канчалык аракет кылсаңыз дагы бүтпөйт. Бүтпөгөн дагы, бүтүрөм деген адамдар дагы өлүп кетти.
бүтпөстөн. Бул дүйнө ушундай, Аллах ушундай сыноо кылып жараткан, проблемаларга толгон ушундай сыноо жашоо. Сиз бардык нерсени мээңизге үйгө бербеңиз. Бардык нерселерди, ушу жүктөрдү канчалык 150 миң тонна болгон жүктөп аласызбы өзүңүзгө? Көтөрө албайсыз. Бул дүйнөнүн проблемалары чексиз түгөнбөйт. Өлгөндө түгөйт. Аны сиз бардыгын жүктөп алсаңыз өзүңүз эле кыйналасыз. Ошол проблемалардын дагы Раббиси жаратуучусу болгон эси ким? Аллах. Ошол азат өзүнө айтып коюңуз. Ошо өзүнө кайрылып ушундай дуа кылып сурап эле коюш үчүн, сураганда бериш үчүн ал заттын айтканын кылыш керек. Каалагандай жашап туруп анан дуа кылганда эле, бир муктаж болгондо эле сурап койсок, анда кандай болот? Бул адамдарда деле мамиле туура эмес болуп калат го, анда туурабы? Мисалы үчүн бул адамдан кыйналганда эле бир нерсе сурап койсом, анан жакшы күндөрдө аны бир тыйын калбай мамиле да кылбасам, анан кыйналганда эле ага барып жалдырап калсам, жаман көрөт да, туурабы? Сен кыйынчылыкта эле мени эстейсиң, башка малда эстебейсиң деп. Ошол эле Аллах Тааланы да биз айткандарын кылсак, ал заттан буйруктарын аткарсак, анан сурасак берет Аллах Таала. Ошон үчүн көчөдө Кандай көчөдө? билбейм. Келдиң азыр. Башка группадагы суроолор мессенджерден жазып туруп эле. Түз эфирде күзөтүп атабы билбейм. Замира деген. Кандайсыз, мен кийинчерээк барайын дем салганга дейт. Болот. Айнура Коңурбаева дейт, мен түз эфирдемин дейт. Ооба, түз эфирдесиз. Түз эфирден жазып атасыз. Болот Айбашов. Ассаламу алейкум дейт. Алейкум ассалам. Рахматуллахи ва баракатух. Баягы Бакара сурасынын 102 аятын улап түгөтүп коелук. Алар ушундай сыноо үчүн түштү эле. Харут жана Марут аттуулар периштелер. Биз сыноо үчүн келдик, эгер капыр болгонго ыраазы болсоңор. Капыр болсоңор үйрөнөр келет, Капыр болуп калбагыла деп эскертмейинче сыйкырды үйрөтүшчү эмес дейт Аллах Таала. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Алар эмне дейт? Эр катынды ажыратууну үйрөнүштү дейт. Сыйкырдагы эң ушундай чоңдору, эң чоң максаттары бул үй бүлөлөрдү бузуш үчүн, бир эрди катынды ажыратыш үчүн, жетим балдар көбөйүш үчүн ушундай жасалат. Бул сыйкырдын айынан сыйкыр жасалганда адамдар эринин аялына болгон мамилесин уздайт. Аялынын күйөөсүнө болгон мамилесин уздап, ошондон улам сыйкырдын артынан, сыйкырдын себебинен ушундай үй бүлөлөр бузулат. Байнал мар'i ва завжи ва ма хум бидаррин бихи мин ахадин илля биизниллах. Бирок дейт, канчалык адамдар сыйкыр кылса дагы, канчалык адамдар бузуку иштер менен ушуна зыян беремиз десе дагы, وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. Аллах Тааланын каалоосунчалык эч кимге зыян бере алышпады дейт. Эмне иш болсо да Аллах каалаганча болот. Ким канча бүтүн жер жүзү келип сизге зыян берем десе дагы, Аллах каалаганчалык зыян берет. Эмне жер жүзүндөгү жин болсун, инсандар чогулуп сизге бир пайда беребиз деп пайдалантырабыз десе, Аллах каалаганча пайда берет. Ошону айтып атат. Ва ма хум бидаррин бихи мин ахадин илля биизнилlah.
Бирок Аллах Тааланын калуусунчалык эч кимге зыян бере алышпады. بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. Ne alar fayda da ziyan da bir faydası çok nerseler öğrenişti deydi. Yanfa'uhum hiç kanday bir dünya jana ahiretke bir faydalı bolgon nerse emes da bul nerse. Bir gana ziyan özünün da ziyanı, insaniyatın da, kavmdun da ziyanı. Bu el dünyanın ele ziyanı emes, ahirettin en çoğun ziyanı. Kafir adam cehennamda tozokta tübölük kalat da bu sıyıklaşılık kafirlik. Günah işler, hata işler bolat her bir insanda. Bilip bilbey günahları kılabız. Allah Taala alardı geçiret de toba olsak. Biroq çoğun günahlar, kafirçilik, şirk, amallar bu günah emes da bu kişineki günah emes. Bu adamdı dinden çıkarıp sala turgan çoğun işlerden. Misal üçün usta bir üydü bir jerini jasalsa, misal üçün patologunu bir jasadı deyli. Anan jakşına kaygılıp jasadı. Anan şagirti, anı үйрөнүп жүргөн şagirti gelip, anı bir jerini toora emes kılıp koydu, bir jerini, kişinekey jerini toora emes kagıp koydu deyli. Bir jerini toora emes kıldı, kişinekey jerini. Anan ustası gelip, anda kılbagın dep, munda kıl dep үйrөtüp, al жерди оңдоп koydu. Al kata kıldı da, kata kıldı. Emi başka şagirti gelip buzup saldı. Bardığın, oңдогон usta jasagan işleri da buzup, çekkeden sındırıp, aralap saldı, buzup saldı, kıskası işlerin bardığın bardak kıldı. Oluşunca meni ayıp kıldı. Anan usta gelip, emne kılat ana? Aябай çoğun jaza kılat ana, işten ayda öğretti. Bul degenim kiçinekey günah har bir insanda bolot, kata kılat. Alar kata da. Аны оңдосо болот, тоба кылса, катаны турласа болот. Бирок бузуп салыш кандай нерсе? Бул ката менен бузуп салуу башка нерсе да. Биздин азыр сыйкыр, капырлык, ширк, Аллах Тааладан башка нерсеге байлануу, тоокел кылуу, булар ширк да, булар диниңизди бузуп салат. Бузуп салган шагирт мээнетин бузгандай, siz dagы ушундай кымбаттуу ыйманыңызды, диниңизди бузуп саласыз. Эгер ширк амалдар менен, ушундай сыйкырчыларга барыш менен, аларга ишениш менен, бул жөнөкөй кичине ката эмес да, бул ката эмес. Бул ширк, бул өтө чоң күнөө, бул бузуп салуу. Диниңизди бөлөк-бөлөк кылып майдалап салуу да. Буну эми оңдош дагы кыйын болот. Оңдош үчүн өтө катуу тоба кылыш керек, ал ишке барбаш керек башка. Эгер билип туруп да кыла берсеңиз, анда Аллах сактасын, жаханнамга отун болуп, жаханнамга гана ылайык адам болуп каласыз. Ушунча билдиңиз, сыйкырчылык капыр экенин билгенден кийин жолобош керек аларга. Бир гана шариятыбыз менен, Кур'ан менен дарыланышты үйрөнүш керек. Назар тийген боюнча айтыңызчы, кайтарса болобу дейт Жомарт Акыбаев деген бир тууганыбыз. Назар ушу көз тийген болсо, ооба дем салса, дем салынат ага дагы. Ага да рукуя кылса жакшы болот. Ошо биз азыр баштайбыз. Ондон бир аз өтүп кетиптир, ондо кылабыз дедик эле. Şu aятты түгөтүп коелу. Ошо пайда дагы бербеген нерселер менен эмне кылышты, алектеништи. Балар бул кылмыштары үчүн, бул кылып жаткан иштери үчүн эмне ахиретте эч кандай үлүш жок экенин алар билишет дейт. Бул дүйнөдөгү мен жаханнамдамын болду дейт да. Көз ачык бакчылар эмне кылат? Үмүтү жок. Болду. Ахиретте эч кандай үлүш жок.
жаханнамга кеттим болду дейт да. Жок. Жок, бул ишиңен кайтсаң, тооба кылсаң, Аллах кечиримдүү зат да. Ла тахнату мин рахматилла. Не Аллах Тааланын ырайымынан эч качан үмүтсүз болбогула дейт. Мына үмүт шайтан деген сөз бар го бизде. Үмүтсүз шайтан деп, шайтан гана үмүтү жок. Анын бара турган жайы анык. Ал жаннаттан үмүт кылбайт. Себеби аны Аллах ошо жаханнамга атайын өтүн кылган, ошо иблисти, шайтанды. Анын үмүтү жок да. Сиз инсансыз, шайтан эмессиз. Эмне күнөө кылсаңыз дагы. Жер жүзүнө толгон күнөө кылса дагы Аллах Таала эмне дейт? Жердин кабыгынча, же деңиздин көбүгүнчөлүк, же асман жерге толгон күнөөлөр менен балсаңыз да Аллах, я Раббим кечиргин. Мен өз жаныма өзүм зулум кылуучу бенделеринен болдум, кечиргин деп барсаңыз, Аллах кечирет. Аллахтын кечирими өтө кенен. Биз инсандарга окшоп кек сактап жүрө бербейт. Биз ката кылса, бирөөдөн капа болсок, кечирип коюшубуз мүмкүн, бирок ичибизде калып кетет го. Аллах Тааландай эмес. Аллах Таала өтө мээрими чексиз болгон, мына эненин дагы мээриминен 1000 эсе жогору болгон мээримдүү, ырайымдуу зат. Тооба кылайлы, дайым астагфар айталы. Күнөөлөрүбүздү жалгыз Аллах толук кечирет. Кечирип эле койбостон, ошо күнөөлөрдү жакшылыкка дагы соопко алмаштырып берет. Караңыздар, сахабалар убагында капыр болуп, өтө Умар разияллаху анху, биз ушундай сөздөрүнү укканда таасирленебиз. Умар айтыптыр деп, Умардын сөзү деп айтылат. Умар разияллаху анху, ким аны тааныбайт? Билал разияллаху анху, ким тааныбайт? Эң азанчы сахаба. Ушунчалык исламдан мурун алар кандай жашоо кечиришкен? Умар разияллаху анху кандай жеткен капыр мушрик эле. Кандай мусулмандарга дагы зулум берген, өтө жеткен күнөөкөр киши эле. Ошондой күнөөнү дагы Аллах Таала ошондой күнөөкөр бендесин дагы исламга кирип кайтты эле, тооба кылды эле, Аллах Таала алардын күнөөлөрүнү кечирип, сооптор айландырып, эң кыяматка чейин бизге өрнөк кыла турган адамдар кылып койду. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Ошол нафсилерине сатып алган нерселери кандай жаман деп Аллах Таала ушул 102-нчи аятыны ушинтип аяктайт. 102-нчи аяты. Бакара сүрөсүнүн 102-нчи аяты. Кызыккандар карап дагы башка маалыматтарды Аллах Таала мен өзүм түшүнүгүм боюнча, мен түшүнгөнүм боюнча билгенимди айттым. Аллах Тааланын бул сөзү ар бир сөзүндө толгон маанилер бар, мазмундар бар, ар кандай түшүнүктөр бар. Түшүнүп, башка тараптарын дагы үйрөнүп, кызыккандар болсо үйрөнсө болот. Бакара сүрөсүнүн 102-нчи аяты. Бөлүшүп коелу. Анан азыр окуя баштайбыз. Суроо жооп үчүн бөлүнгөн убактыбыз түгөндү. Бул телефондон заряд аз калыптыр. Азыр башка телефондон баштап жаңы түз эфир баштайбыз. Ошол жака бөлүшүп коюңуздар. Башкадан азыр баштайбыз түз эфирди. Рукуя атайын, рукуя үчүн.